Мен 3 жылдан бери бут оорудан кыйналып жүргөм. Тизем эле ооруп атышып. Ичим көпчү. Мен Токтогул, Жалал Абад областуна караштуу Токтогул районунун Чоң Ары айылынан келдим. Күздө ошо бутума операцияга, артрит, операция кылмайынча болбойт деген. Анан Бекзат туруп калып келип, бир курс лечение алып бүткөм. Азыр кадимкидей жеңилдеп, буттарым басыштары, өзүм дагы мындай жеңил сезем да. Анан буга чейин ичимде бат бат көбөйчү, ичим көпкөн да калды. Балам ишине ийгилик. Мына повтор кайра келдим, кайра кечээден баштап кайра лечение алып атам. Анан айтарым эми, жанагы артрит, артроздон кыйналгандар мүмкүн болушунча келсеңер, өзүңөргө ушу жеңилдик экен да, ийне сайбайт экен. Жалаң ушу чөп дары менен дарылап атат. Ийгилик. Кудай ден соолук берсин, ушу элдин керегине жараган жакшы врачтар болуп жүрө берсин эле.